Урматтуу коноктор, биздин оорукана 1976-жылы курулуп баштап, 1982-жылы аяктаган, алты чоң корпустан турат. Ош областтар аралык бириккен клиникалык оорукана деп аталат. Мен айтып кеткендей, биздин түштүк тармакта эң чоң 952 керебеттүү, көп профилдүү оорукана болуп эсептелет. Биздин ооруканада жыл сайын 42ден 46 миңге чейин бейтап жатып, дарыланып, стационардык жардам алып чыгышат. Ал эми биздин дарт аныктоо бөлүмүбүздөн, КДО, консультативно диагностическое отделение деп коебуз, дарт аныктоо бөлүмүнөн жыл сайын 120-126 миң киши кеңешин алып, биздин дарыгерлердин көзөмөлүнөн, консультациядан, дарт аныктоодон өтөт. Мен айтып кеткендей, биздин ооруканада 46 жалпы бөлүмүбүз бар. Анын ичинен беш бөлүмүбүз биздин ушул түштүк областарында, Жалал Абад, Баткен, Ош областында бир жалгыз болуп эсептелет. Мына, айтып кетсек, ошол эле онкогематология, челюстно лицевая хирургия, рентген эндоваскулярная хирургия, ушул бөлүмдөрүбүз биздин тармагыбызда, түштүк тармагыбызда жалгыз бир гана болуп эсептелет. Ошондуктан баардык ушул түштүк областтагы бейтаптар бизге, биздин ооруканага келип кайрылышат. 24 саат боюнча жардам көрсөтөт, күзөттө турушат. Бул жака бизге ар акыбалдагы, ар дарты менен мындай бир кечиктирилгис медициналык жардамга муктаж болгон оор акыбалдагы бейтаптар келип түшүшөт. Ал терапиялык дарт болушу мүмкүн, хирургиялык жардамга муктаж болушу мүмкүн. Мына, өзүңүздөр жакшы билесиздер, азыр жол кырсыгы аябай аз эмес көп. Жол кырсыгынан бир келгенде, бир заматта бир нече бейтап келип түшүшү мүмкүн. Ошол жардамды мындай бир кечиктирилбей, тиешелүү, сапаттуу жардам кылыш үчүн, көрсөтүш үчүн биздин мына кызматкерлер өзүнүн жумушун, кызматын жакшынакай. Ушу 7-8 жылдан бери жүрөгүмдө стенокардия болуп, бир стент койдурдум да, кийин yana жаман болуп калып, ушу мына ушу Ош областта өзүбүздө жакшы ушундай жигиттер болуп, операцияга даярданып, жакшылык жигит операция кылды. Абалыңыз кандай? Абалым азыр жакшы, жүрүп, көчөлөрдө эми жүрүп, айланып жүрөм. Ушу Ошто ачылгенге жакшы. Кимдир Индияга барып атат да, кимдир Бишкекке, кимдир Москвага. Ошолор жок болуп, өзүбүздө Ошто ачылганга сүйүнүп атабыз. Һәм арзан, һәм өзүбүзгө.